В этом видео мы с вами прочитаем еще одну притчу, которая называется «Притча о страхе перемен». Тоже очень поучительная и интересная. Итак, давайте начнем. Бұл видеода біз сіздерменен бірге «Өзгөрүүлөрдөн коркунуч» аттуу аңгемени окуйбуз. Ошол коркунуч бизге кантип жашообузда тоскоолдуктарды жаратат экен? Бул аңгемеден окуп, билип, ойлонсок болот. Анда эмесе баштайлык. На берегу одной большой реки жил рыбак со своей семьей. Когда-то его дела шли хорошо, но те времена остались в прошлом. Теперь река приносила все меньше рыбы, снасти старели, и поскольку новую лодку купить было не на что, рыбаку приходилось чуть ли не каждый день начинать с ее починки. Однажды мимо тех мест проходил старец и попросился к рыбаку ночлег. Приняли его, накормили и отвели в удобное место в доме. Наутро старец спросил, чем ему отблагодарить хозяев за кров и еду. Рыбак только усмехнулся и сказал: «Вижу, человек ты мудрый и многое повидал. Дай же мне в благодарность совет, как выбраться из нищеты, и этого будет довольно». «Хорошо», — согласился старец. «Чтобы выбраться из нищеты, утопи свою лодку», — сказал и с тем ушел. Не понял рыбак такого совета. Может, старец-то с ума сошел? Как же я утоплю лодку? Мы и сейчас еле добываем пропитание, а без нее и вовсе от голода умрем. Рыбак жил как прежде, бедствовал все больше, а семья его голодала. А однажды в сильную бурю его лодочка разбилась. Сам рыбак едва уцелел. Посидели, погоревали они, но делать нечего. Собрали свои скромные пожитки и снялись с места. Пошли вниз по реке искать доли. Бул аңгеменин биринчи бөлүгү. Муну которуп алсак, анан экинчи бөлүгүнө өтөбүз. Анда эмесе баштайлык. На берегу деген жээгинде деген сөз. На берегу одной большой реки дейт. Ушул сөздү бир кылып которуп алабыз. Большая река бул чоң дарыя. Чоң дарыянын жээгинде, бир чоң дарыянын жээгинде, одной дегенди калтырбайлык да, бир, жээгинде жил рыбак дейт, бир балыкчы жашачу экен. Со своей семьей, өзүнүн үй бүлөсү менен. Со своей. Сы деген предлог бул. Бул жерден эки сы кошулуп своей болуп калбашы үчүн со о кошулуп со своей деп айтылып атат. Биякта бул жерде басым еге түшкөндүктөн бардыгын агыл окуп атабыз. Со своей семьей, үй бүлөсү менен. Когда-то его дела шли хорошо дейт. Качандыр бир өтүп кеткен убакытта деп атат ошондо. Анын иштери жакшы жүрчү экен. Шли хорошо. Хорошо, жакшы жүрчү экен. Өткөн чакта шли. Но те времена, бирок ал убакыт остались в прошлом. Өтүп кетти. Прошлое деген бул өткөн чак деген сөз. Өтүп кетти ошондо. Остались, калып калды өткөн убакытта. Теперь река приносила все меньше рыбы дейт. Эми дарья, теперь эми азыркы убакта река, дарья приносила все меньше рыбы. Күндөн күнгө азыраак балык алып келчү экен дарья. Ошондо меньше, все меньше деген, бул все деген сөзүбүз ошо күндөн күнгө улам деген маанини түшүндүрүп атат. Улам азыраак балык алып келчү экен. Снасти старели. Снасти деген бул балык кармоого ушул жардам берүүчү нерселер. Балык улоого, Старели. Эскирчү. Старый деген бул эски, картаң деп айтабыз. Бул жерден буюмга катары, буюмга карата айтып аткандыктан старели. Эскирип калыптыр, эскирип аткан экен. Жана, поскольку новую лодку купить было не на что,
поскольку ошондуктан деген маанини билдирет. Бул жерде азыр мааниси менен которуп кетебиз. Жаңы лодка, кайык, жаңы кайыкты сатып алууга акчасы жок, эч нерсеге сатып ала албай тургандай болгондуктан, ошол жаңы кайыкты сатып ала албагандыктан рыбаку, ошо балыкчыга приходилось чуть не каждый день дейт. Ошо күн сайын, почти деген мааниде да, чуть не каждый день. Күн сайын ошол өзүнүн кайыгын оңдогондон баштаганга туура келчү. Приходилось деген туура келчү. Починка деген оңдоо. Ошондо күн сайын күнүн эмнеден баштачу экен? Начинать, баштоо. Ошол кайыгын оңдоодон баштаганга туура келчү. Однажды, бир күнү, мимо тех мест, ошол жерлерден мимо тех мест проходил старец дейт. Бир аксакал, старец деп биз аксакалга мындай сый мамиле менен айтканда старец деп айтат, бир акылман кишини айтып коюшу мүмкүн. Аксакал өтүп бара жаткан экен, проходил, өтүп бара жаткан экен. И попросился к рыбаку на ночлег дейт. Ошол балыкчыга түнөгөнгө сураныптыр үйүнө. Попросился деген суранды. Ошо түнөп кетсем болобу деп сураныптыр. Приняли его дейт. Аны кабыл алышты. Приняли, кабыл алуу, алуу деген мааниде. Накормили, тамактандырышты. Өзүнүн тамагы менен бөлүштү, тамактандырды. И жана отвели удобное место в доме дейт. Жана ыңгайлуу жерди, үйүндөгү ыңгайлуу жерди бөлүп беришти. Отвели деген бөлүп берди. Ошону берди деген мааниде. В доме, үйдүн ичиндеги ыңгайлуу орунду беришти. Удобное место. На утро, эртең менен, старец спросил, аксакал сурады, чем ему отблагодарить? Отблагодарить деген бул сказать спасибо деген, же эмне кылып ыраазы кылайын деп атат. Ошол жатып түнөп кеткендиги үчүн эмне кылып ыраазы кылсам деп атат да. Чем ему отблагодарить хозяев за кров и еду дейт. Үйдүн ээсин ошол үйдү жана тамак ашты бергендиги үчүн эмне кылып ыраазы кылсам деп суранып жатат. Рыбак только усмехнулся. Балыкчы болсо күлдү дагы, жана сказал, жана айтты. Усмехнулся бул күлүп койду. Вижу, человек ты мудрый дейт. Көрүп жатам, сен акылман адам экенсиң. Ты мудрый деген акылман адам экенсиң. Жана и многое повидал, көптү көргөнсүң. Многое, көптү, повидал, көргөнсүң. Дай же мне в благодарность совет дейт. Мага ошо ыраазычылыгы үчүн бир кеңеш айтчы дейт. Дай совет деген, скажи совет деп айтпайбыз, советти дай деп. Мага ошону кеңеш берчи. Как выбраться из нищеты дейт. Ушу жакырчылыктан кантип чыкса болот? Выбраться, чыгыш керек, тырмышып чыкканды айтып атат. Кантип ошол жакырчылыктан чыксам болот? Нищета, жакырчылык, кедейлик. И жана этого будет довольно дейт. Ошол жетиштүү болот. Довольно айтып кеткенмин. Довольно жетиштүү, ыраазы деген маанилерди билдирет. Бул жерден ошо жетиштүү дегенин айтып атат. Ошол жетиштүү болот. Хорошо, болуптур, согласился старец. Акылман макулдугун берди. Чтобы выбраться из нищеты, утопи свою лодку дейт. Ошол жакырчылыктан чыгуу үчүн кайыгыңды чөктүрүп сал дейт. Выбраться из нищеты. Жакырчылыктан, из деген ошондон, ошонун ичинен деген маани, жакырчылыктын ичинен деген маанини билдирип атат. Выбраться чыгуу үчүн, утопи чөктүр свою өзүңдүн кайыгыңды, лодку. Сказал и с тем ушел. Айтты дагы, ошону менен кетип калды. Не понял рыбак такого совета. Балыкчы андай кеңешти түшүнгөн жок. Не понял, түшүнгөн жок андай кеңешти, совет. Может, балким. Старец да с ума сошел. Бул аксакал мээсинен кайтып калган го, эсин жоготкон го деген мааниде. Может деген сөзгө көңүл бурсак, может деген кыла алат деген сөз болот. Бул этиш катары колдонсок.
Бул жерден болсо баягы ойлонуп үтүр менен бөлүнүп жатат, может деп. Бул жерде балким деген маани билдирип атат. Балким аксакал ээсинен кайтып калган го. Как же я утоплю лодку дейт. Кайыкты мен кантип чөктүрүп салам? Лодка, кайык, утоплю, чөктүрөмүн. Как же деген бул кантип деп атат. Мы и сейчас, биз азыр деле еле добываем пропитание. Еле деген араң деген сөз. Араң тамак таап жатпайбызбы? Добываем, таап жатабыз. Пропитание тамак ашка. А без нее, ансыз, ошо кайыксыз датат. И вовсе от голода умрем. Такыр эле, вовсе деген такыр эле, ачарчылыктан, ачкалыктан өлүп калышыбыз мүмкүн да датат. Рыбак жил как прежде. Балыкчы как прежде деген мурдагыдай эле, как прежде, мурдагыдай эле жашаган. Бедствовал все больше деген андан да көбүрөөк кедей болуп, жакыр болуп кетти. Все меньше деген андан да азыраак деп айтканбыз. Ал эми все больше, андан да көбүрөөк кедей болуп кетти. А семья его голодала. Үй бүлөсү болсо ачарчылыкта болчу экен, ачка болчу экен. Голодала, голод деген ачарчылык, голодала эч болуп, ачка болчу экен деген мааниде. А однажды, бир күнү болсо, в сильную бурю, бир катуу, сильная, катуу, өтө күчтүү буря, бороондо его лодочка разбилась, анын кайыгы жарылып калат. Сам рыбак едва уцелел дейт. Сам рыбак, балыкчы өзү болсо, едва араң, еле менен едва экөө синоним, еле деп бул жерден көрсөткөм, еле жана едва экөө араң деп колдонду. Араң уцелел, аман калды. Целый деген сөз бул, целый толугу менен, бүтүн деген сөз, ошондой бүтүн синоним болуп, араң аман калды. Посидели, отурушту. Погоревали, кайгыда отурушту, ошондой, кайгылуу бир окуя болуп жатат да, аябай кайгырышты. Но делать нечего, бирок айла жок. Делать нечеваны биз башкача которсок болот, кылганга нерсеси жок. Андай эле ошонун синоним болуп, айла жок. Кылганга эч нерсеси жок же айла жоктон. Собрали свои скромные пожитки. Скромные деген бул бирткеле, өтө көп эмес, кичине эле пожитки, бул жашаганда чогулткан буюму, дүнүйөсү. Ошо өзүнүн биртке дүнүйөсүн чогултушту дагы, собрали, чогултушту дагы. И жана снялись с места, ордунан жылышты. Снялись с места, ордунан жылышты. Пошли вниз по реке искать доли. Өзүнүн тагдырын ошо дарыядан ылдый көздөй басып издешти, издегени жөнөштү. Бул биринчи бөлүгүнүн котормосу. Аңгемебизди уланта беребиз. Экинчи бөлүгү. Привела их река в большой рыбацкий поселок. Сколько же там было лодок, и больших, и совсем маленьких. Сидел рыбак на берегу, глядел на чужие лодки и печалился. Долго он так сидел, и меж своих грустных дум стал подмечать. Та лодка требует ремонта, и вон ту неплохо бы обновить. А это и вовсе вот-вот развалится, если срочно ее не починить. И стал рыбак лодки ремонтировать. Уж это-то он умел превосходно. Сколько ему пришлось некогда провозиться со своей, что стал он прекрасным мастером. Работу его быстро оценили, и скоро в поселке о нем слава пошла. Творит человек чудеса, лодки чинит, лучше новых становится. Потянулись к нему издалека люди. Немного времени прошло, как он выбрался из нищеты и стал жить с семьей в достатке. Тогда только рыбак вспомнил того старца с его советом утопить лодку и понял, какими мудрыми были его слова. Экинчи бөлүгүн которгонго киришсек. Привела их река в большой рыбацкий поселок.
Алар дарыянын бою менен ылдыйды көздөй басышкан. Ошол дарыя привела алып келди. Аларды ошол дарыя алып келди. Каяка алып келди? В большой рыбацкий поселок дейт. Чоң ошол балык уулаган адамдардын айылы бар экен. Чоң бир айылга алып келет балыкчылардын. Сколько же там было лодок дейт. Бул жерде илеп белгиси болгондуктан сүйлөм илептүү болуп, канча кайыктар бар экен бул жерде деп атат. Сколько же там было деп атат. Канчадыр кайык турат ушул жерде. И больших, чоңу да, и совсем маленьких, такыр кичинеси да. Сидел рыбак на берегу, глядел на чужие лодки дейт. Ошол балыкчы жээкте отурган. Сидел отурган на берегу жээкте, глядел на чужие лодки дейт. Башкалардын өзүн чужой деген бул башка бирөөнүкү, сеники эмес деген. Бейтаншы адамдардыкы балким, ошо башка адамдардын кайыктарын карап отурган. И печалился. Жана маанайы чөккөн. Өзүнүкү жок да кайыгы. Анан башкалардын кайыгын карап, маанайы чөгүп жатат. Долго он так сидел. Көп узак убакыт отурду. Ал мынтип узак убакыт долго. Ал так сидел, ушинтип отурду. И жана меж своих грустных дум дейт. Өзүнүн ошол маанай пас ойлорунун арасында, меж деген баягы между деген сөз бар го, арасында, ортосунда деген мааниде. Ошол өзүнүн начар ойлорунун ошол грустный деп жатат, маанай пас ойлорунун арасында стал подмечать. Подмечать менен замечать деген экөө окшош, байкады. Байкап баштады. Стал подмечать, байкап баштады. Өзүнүн ойлорунун арасынан муну байкай баштады. Та лодка требует ремонта дейт. Наркы кайыкка ремонт керек экен, оңдоо керек экен. Требует деген бул керек. Ошого муктаж деп айтсак болот. Ошого муктаж экен. И вон ту неплохо бы обновить. Нар жактагыны дагы оңдосо, жаңыласа жаман эмес. Неплохо жаман эмес. Бы обновить. Обновить деген жаңылоо. Жаңыласа жаман эмес. А бул болсо и вовсе вот-вот развалится. Бул болсо такыр эле, вовсе деген ошол такыр эле мына, вот-вот мына чачылып кетет, развалится, чачылып кетет. Если срочно ее не починить, эгерде аны азыр эле оңдобосок. Срочно деген билебиз, кыска убакытта, азыркы убакытта оңдоп койбосо. И стал рыбак лодки ремонтировать. Ошондо балыкчы ошо кайыктарды оңдоп баштады. Стал оңдоп, ремонтировать, ремонт кылып оңдоп баштады. Уж это-то он умел превосходно. Превосходно деген синонимдерин биринчи орус тилинде айтайын. Отлично, прекрасно, классно деп айтабыз, азыркы тилде. Бул деген аябай жакшы, мыкты. Муну ал аябай мыкты билчү дейт. Ошо ремонт кылганда, оңдогондо. Уж ушуну ал мыкты билчи, умел, билүү. Сколько ему пришлось некогда провозиться со своей дейт. Канча өзүнүн кайыгы менен алышты, ага алышканга туура келди. Ему пришлось деген ага туура келди. Некогда деген мурдакы бир убакытта айтып жатат, белгисиз бир убакытта мурда канча өзүнүкү менен алышты, провозиться, алышуу, кармашпы. Что стал он прекрасным мастером дейт. Ошо алышкандыктан ал мыкты мастер болду, мастер болуп калды. Работу его быстро оценили дейт. Анын ишин, жумушун, кызматын бат эле баалашты. Быстро бат оценили, баалашты. И скоро, анан көп узабай эле, скоро деген жакында деген мааниде, көп узабай эле в поселке о нем слава пошла дейт. Айылда ал жөнүндө сөз башталды, сөз айтылып баштады. Слава деген бул атагы чыга баштады деген сөз. Анын атагы чыга баштады же ал жөнүндө сөздөр жүрө баштады. Творит человек чудеса дейт. Чудеса деген бул сыйкыр нерсени айтабыз, биз.
бул жөнөкөй эмес, бир сыйкырдуу сонун нерсени кылат адам. Творит деген кылат ошону нерсени жасайт. Адам ошондой сыйкырдуу нерселерди жасайт экен. Лодки чинит, кайыктарды оңдойт. Лучше новых становится. Жаңылардан дагы жакшы болуп калышат экен. Становится деген болот ошону. Ошого турат деген мааниде. Ошондо жаңыдан дагы жакшы болуп калат экен. Потянулись к нему издалека люди дейт. Потянулись деген чойлуп, созулуп келе баштады деген. Ага алыстан адамдар келе баштады. Издалека алыстан адамдар, люди, к нему ага келе баштады, тартылып келе баштады. Немного времени прошло. Көп убакыт өткөн жок. Аз эле убакыт өттү. Много десек көп убакыт, ал эми немного аз эле убакыт времени прошло, өттү. Как он выбрался из нищеты. Ал жакырчылыктан чыкканына аз эле убакыт өттү. И стал жить с семьей в достатке дейт. Өзүнүн үй бүлөсү менен достаток, жетишкендикте жашай баштаганына көп убакыт узабай эле жашай баштады деген сөз да. Ошондо стал жить деген ошондо жашай баштады. Тогда только рыбак вспомнил того старца дейт. Тогда ошондо гана, только бул жерде гана деген маанини билдирип атат. Ошондо гана балыкчы баягы аксакалды эстеди. Того старца, ошол баягы аксакалды вспомнил, эстеди. С его советом утопить лодку дейт. Анын кеңеши менен бирге эстеп атат да. С его советом, анын кеңеши менен баягы кайыгыңды чөктүрүп сал деген кеңеши менен бирге ошол аксакалды эстеди. И жана понял, түшүндү. Какими мудрыми были его слова. Кандай акылдуу сөздөр болгон экен. Ошондо ошол аксакал айткан сөздөр кандайдыр бир акылдуу болгон экен. Бул аңгемеде биз өзгөрүүлөрдөн коркпой, бир нерсени өзгөртүп чоң нерсеге өзүбүздүн чоң чечимдерди кылганыбыздан коркпосок, ошол өзгөрүүдөн кийин жакшы нерсе бизди күтүп турат экен. Ошого биз умтулалы деген мааниде айтылган аңгеме. Лайкты басып коюңуздар жана биздин каналга жазылыңыздар.